Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатабыз. Бул сайтта бул жерге номерибизди жазып, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду жазып, бул жерге тийбей, анан «Регистрация аккаунт» деген жерди басып алабыз. Кирип алгандан кийин, мынакей, 30 трон салып алдык. Бул жака акча салыш үчүн мына бул жерди басып, анан ушул жер аркылуу салабыз. Мынакей, бул жерден трондун адресин алып, ушул трон адреске VIP тарифтерине жараша акча салып алабыз. Биз эң кичинекей гана 30 трон салдык. Азыр стартты басып, мынакей, бул жерде задание аткарабыз и бул жерди басабыз. Алты жолу аткарат экенбиз. Мына, аткарылып атат. Мынакей, задание аткарылып атат. Бул жерди басабыз. Ушинтип алты жолу аткарабыз. Мынакей, бешинчи заданияны азыр, алтынчыны аткарып атабыз и submit ти басабыз. 34 болду. Азыр муну бассак, азыр көрөбүз канча кошуларын. Ошондо 30 трон салып, 5 трон иштейт экенбиз да. Эми азыр чыгарууга коюп көрөбүз. Withdraw ты басып, акчаны чыгарууга коебуз. Бул жерге трондун адресин алып келип, бул жерге пароль жазышыбыз керек экен. Мына, достор, трондун адресин Bybit биржасынан алам. Бул жерге жаздым трондун адресин, бул жерге паролду жаздым. Эми confirm ду басамын. Bybit теги адресим уланбай койду, анан Binanceтан алып койдум. Азыр кайрадан бул жерге канча трон чыгарабыз, анан бул жерге паролду жазат экенбиз. Мынакей, 35 трон бар экен. 30 трон өзүбүз салдык, 5 трон задание аткарып иштеп алдык. Ошону жаздым, анан бул жерге пароль жаздым. Эми withdraw ты басып көрөйүн. Успешно кетти акча. Биздин балансыбызда эч нерсе калган жок. Мына, бул жерде биз алган тариф VIP тарифи. VIP 1 тарифи 30 трондон башталса, VIP 2 тарифин алыш үчүн биз 300 трон салышыбыз керек экен. VIP 3 тарифин алыш үчүн 3000 трон, VIP 4 тарифин алыш үчүн 8000 трон, VIP 5 тарифин алыш үчүн 20 000 трон салышыбыз керек экен. Мисалы үчүн, бул жерде VIP 2ни алам десеңиздер, VIP 2ни басып, 300 трон болсо, окейди басат экенбиз. Окейди баскандан кийин анан адрес берет экен. Анан биз ушул адреске 300 трон салып алат экенбиз. Акча 5-10 мүнөттүн ичинде түшөт экен. Анан түшкөндөн кийин, анан мына жердеги стартты басып, задание аткарып алат экенбиз. Достор, 35 трон чыгарганбыз. 35 трон, 35 трон боюнча биздин баланска келип түштү, эч кандай комиссия алган жок. Мына, 2024-жылы 07-ай 06 11ден 38 өткөндө түштү. Мынакей, 11ден азыр биздин саат 39 өттү. Ошондо акча негизи автоматически түшөт экен, без комиссия. Канча салсаңыздар, ошонун үстүнө кошумча иштеп берип, анан түшөт экен. Биз 30 салганбыз, 5 трон иштеп, 35 кылып чыгарып алдык. Мына, ушул сайттан, достор, бул сайттан ошол риск кылам дегендер ушинтип салып иштеп, кайра өзүңүздөрдүн акчаңыздар менен кошо, иштеген акчаңыздарды кошо чыгарып кетсеңиздер болот экен. Бирок риск бар, риск бар, достор. Эч кандай гарантия бербейм, өзүм да риск кылып салып иштеп жатам. Рискке даяр болсоңуздар гана салып иштесеңиздер болот. Ошол мен эң кичинекей гана тарифти алып иштедим. Анан дагы кошумча пайда табам десеңиздер, мынакей, бул жерди басып, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, мисалы үчүн, VIP 1де 30 трон салсаңыздар, 5 трон кылып, 35 трон кылып чыгарып кетсеңиздер, VIP 2де 300 трон салсаңыздар, 54 трон иштеп, 354 кылып чыгарып кетет экенсиздер. VIP 3тө 3000 трон салсаңыздар, 555 трон кошо иштеп, үч жарым, 3555 трон кылып чыгарып кетет экенсиздер. VIP 4тө 8000 трон салсаңыздар, 1520 трон менен, ошондо 9520 трон кылып чыгарып кетсеңиздер болот экен. Ушундай VIP тарифтердин өзүнүн ушундай кошумча кылып чыгарып кетсеңиздер болот экен да. Бул сайт ошондой кылып иштейт экенсиздер. Анан бирок салып атканда ойлонуңуздар, эч кандай гарантия жок, риск бар. Рискке даяр болсоңуздар гана салып иштесеңиздер болот. Бул сайтта трон менен иштейт экенбиз. Анан бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Мынакей, мына жерде да бар экен. Бул жерден бул сайтты өзүңүздөргө жүктөп алсаңыздар болот. Ошондой, достор, биз бул сайтка 30 трон салып, 35 трон кылып чыгарып алдык. Акча бир минуттун ичинде трон түрүндө түштү, без комиссия. Азырынча төлөп жатат. Билбейм, мен салганда төлөдү. Эми эч кандай гарантия жок, риск бар. Эгерде иштейм десеңиздер, рискке даяр болсоңуздар, салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.